Южнокорейский компания Атомиде көптөгөн БАДдар, витаминдер бар. Менин сиздерге сунуш кыларым, бул витаминдер топтому биз жей албаган азыктардын ичиндеги витаминдер топтомун кылып чыгарган. Б витаминдин ичинде 12 түрлүү Б витаминдин түрлөрү бар. Биз бул азыктарды бир эле мезгилде жей албагандыктан, булардын ичиндеги витаминдерди топтоп, бизге компания Б витаминдер топтому кылып чыгарып берген. Ал эми кальций чоң адамдарга, кары картаңдарга деги эле жаш балдарга, баардыгына керек. Суу менен ичиле турган бул кальций баарыбызга абдан зарыл, буттарга, сөөктөргө, буттун сөөктөрүнө абдан зарыл. Азыркы кезде баардыгыбыз телевизор, планшет, телефон кармайбыз. Көзүбүздү сакташ үчүн БАД бул лютеин. Буну алып ичсек, аябай жакшы. Деги эле баардык адамдарга жаш курагына карабай сунушталат. Рыбий жирдин тазасы, балыктардын эң тазасынан жасалган бул рыбий жир жаш балдардын жүрөк, нерв клеткаларына абдан жакшы, акыл эсинин өрчүшүнө жардам берет. Мультивитаминдер топтому жаш балдарга, деги эле боюнда бар аялдарга, кары картаңдарга, баардыгына арналган. Бул витаминдерди эртең менен экөөсүн, кечкисин экөөсүн ичесиздер, аябай жакшы. Ал эми омега Аляска 3, бул дагы тазасы аябай жакшы, сертификатталган эко товар болуп эсептелет. Эң дүйнөдөгү күчтүү, эң биринчи омега 3, бул номер один Атомиде. Животный кальций, сүт сыяктуу даамданган кальций. Кимдин сөөгү бош жана тырмагы түшүп жатат, чачы түшүп жатат, алып ичиңиздер. Жаш балдар, чоң адамдар, баардыгына керек. Пробиотик Атоми азыркы кезде баарыбызга керек, иммунитетти көтөрөт, өтө сонун каражат. Ал эми мультивитаминдер, бул жаш балдар үчүн, акыл эсинин өрчүшүнө жардам берет. Ушул товарлардын баардыгы тастыкталган, GMP тарабынан сертификатталган, андыктан ден соолукка зыянсыз жана коопсуз, эч кандай синтетикалык краскалар кошулбаган эко товар болуп эсептелет. Атоми менен бирге болуңуздар, жазылыңыздар, катталыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик!